Азыркы жашап жаткан жашообузда көптөгөн зулумдуктар, көрө албастыктар, таарынычтар, оорулар басып калууда. Ошондуктан жан дүйнөбүз дайыма азап чегип турат. Мындай учурда жан дүйнөнү, жүрөктү тазалап, таарынычтарды кое берүүнү үйрөнүү керек. Мына ошондо гана жүрөгүңүздө тынчтык өз бийлигин жүргүзүп баштайт. Жүрөгүңүздү, жан дүйнөңүздү тынчтандыруу үчүн ушул видео баянды угуп олтуруңуз. Жыйынтыгы көптөгөн оорулардан арылып, көңүлүңүз шайыр болот. Анда эмесе баштадык. Мен өзүм жөнүндө эмнени ойлосом, баары көз ирмемде аткарылат. Мен ден соолугумду чың болууга буйрук берем. Менин организмим дайыма таптаза жана ооруларга орун жок. Ар бир сөзүм, ойлогон оюм Кудайга жетип, тилектерим орундалат. Аллах менин сөздөрүмдү угуп, кылымга жетер ден соолукту берет. Эң биринчиден, мага кастык кылган адамдарды кечирдим. Аларга эми менин жашоомдон орун жок. Ушул мүнөттөрдөн баштап ыраазычылыгымды ата энеме, туугандарыма, үй бүлөмө билдирем. Ошондой эле мен дагы кимди капа кылсам, алардын дагы өздөрүнүн мага болгон таарынычтарын бат унутушат. Алардан чын дилимден кечирим сурайм. Мени кечиргиле, билип билбей кылган каталарым үчүн. Ар кимибиз өз жолубуз менен кетели. Эми болсо жүрөгүмдү сүйүүгө арнайм. Жүрөгүмдү сүйүүгө толтурам. Жолдошума болгон сүйүү, балдарыма болгон сүйүү, ата энеме, бир туугандарыма, досторума болгон сүйүүм күндөн күнгө күч алып, толуп барууда. Жаркыраган таза сезимдерим дайра болуп агып жатат. Менин жүрөгүмө тынчтык өкүм сүрөт. Мен бул сүйүүнү алаканыма салып, денемдин сүйүү жетпей калган жерлерине чачып чыгам. Бул сүйүүнү түбөлүккө жүрөгүмө бекем сактап жүрөм. Менин денемдеги кан тамырларым, венам, артериям, нервтерим деңиздин толкунундай сүйүүгө толуп турат. Ушулардын баары үчүн Кудайыма шүгүрлөрдү айтып, ыраазычылык билдирүүдөн тажабайм. Бүгүндөн баштап менин тагдырым 100%ка өзгөрдү. Денемдин кайсыл жеринде оору болсо, заматта сүйүүгө толуп айыгып баратам. Күндөн күнгө жашарып баратам. Менин айткандарым ушул мүнөттөн, ушул секундтан баштап аткарылып баштайт. Сизге бул видео болуп көрбөгөндөй сыйкырдуу өзгөрүүлөргө жол ачат. Дайыма угуп жүрүңүз. Анткени өзгөрүү биздин ойлорубуздан жаралат. Эгерде сиздин жан дүйнөңүздү кыйнаган купуя сырлар болсо, Инстаграм баракчага же комментарийге жазып калтырыңыз.